академик Муса Мырзапаязович Адышев атындағы Ош технологиялық университетінің жаштық телестудиясы тарапынан даярдалған апталық жаңалықтармен таныстырамыз. Жаңалықтармен таныстырған мен Құтман Маматемин ұлы, саламатсыздар ба? Тамаша лигасында ойнаған мықты командалар таптаған Ош технологиялық университеті тағы бір мықты команданы шығарып, ал команда күлкі тамаша сүйіншілерінің арасында жоғарғы баға татыды. Ақырғы 10 жылдан ашық уақыттан бері біздің мемлекетте жастар үшін күлкі тамаша сүйіншілер клубы тамаша лигасы орын алып, жалпы халық арасында өзгеше бағыт қатары таныла алды. Аталған лигада біздің оқу жайдың No Name жана универсал командалары бірнеше жолы байгелі орындарға бағындырып, екі команда тең чемпион болышқан. Алардың көчін ұлай әлі, оригинал командасы дағы біздің студенттердің құралып, жаштар арасында қадыр барқа ие болу баштады. Жақында әлі осы шарында өткөрілген көңілді жігіттер долборында бірінші орынды бағындырып, кубоко ие болды. Оқу жайдың ректоры профессор Абдықадыр Омарович топтың жігіттерін қабыл алып, алардың жаратып жатқан игиліктерменен құттықтап, ректор тарапынан моральдық жана материалдық жардам көрсөтүүлөрүн убада кылды. Мындан сырткары маданий эстетикалык борборун жетекчилиги дагы колдоо көрсөтүп, мүмкүн болушунча жакшы ийгиликтерге жетишүүлөрүнө шарт түзүп берерин белгиледи. 4 команда болду. Ош шаарынын атынан 3 команда, анан Бишкектен дагы бир команда келишти. Бишкектен бул жака келип ойногон көңүлдүү жигиттер долбоорунун жогорку деңгээлде экенин кабар берет десек болот. 4 команда 3 конкурс боюнча жарыштык. Биринчи конкурс фристайл деп аталат. Анан экинчи конкурс бул разминка суроо жооп. А үчүнчү конкурс жылдыздар менен STEM деген конкурс. Ошол 3 конкурс боюнча ат салышып 4 команданын ичинен оригинал командасы кылай буюрса биринчи орунду багындырып алдык. Бул биз үчүн чоң сыймык болду чын айтканда. Анан бул жерде биз оригинал командасы өз ыраазычылыгын жалпы эле Ош технологиялык университетинин жалпы мугалимдер жамаатына, агайларыбызга, ректорубузга, Абдыкадыр Омарович агайыбызга жана башка колдогондордун баарына, көрөрмандарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Оригинал командасы баштайт. Кол чабалар. Дагы бир жолу кутмандуу кечиңиздер менен ардак достор, биздин бүгүнкү үй тапшырма конкурсубуз баарыбыз эле билген Зайна Абидиновадагы жайма базарынан бир күндүк кыскача көрүнүш. Алма алабыз, алма, алма алабыз. Сонун алмалар бар, алма алма, алма. Алма алабыз. Куй! Сен эмне бир местосуна отуруп алып тиричилик кылтасың? Эмне ажылдайсы келип эле ой? Эмне бул местону сиз туу алдыңызбы? Ооба, туу алдым. Сен дагы бар, өзүң нарараак бар, өзүңө бир место туу ал бар. Кой мына жака урушпай эле койлу. Мына место бар, мына жерге отуруп алып, мына жерге тизип аласың, а? Экөө сатып берем. Бул жерге сатып берелү. Сатып берем. Макул анда. Мен мына жерге алмаларымды тизип берейинби? Мына жерге экөөбүз отуруп сатабыз. Танышың бар, танкасың, танышың жок, манкасың деп. Таныша албайбы? А, мен танысаң сен танк болуп кетесиңби? Ооба, танк болсун майлы, манкул койн. Мен өзү сен өзү каяктан болосуң, макул танысаң? Мына сизге шапалак, мен келген жер жапалак. Оо, алдым тогол. Анда болсочу? Мына сага муштум, мен келген жер Алай. Алмаңыз, бул саптар-саптар алмалар го, бул каяктын алмасы? Бул алма кучагы толо ооматтан, алма келди ноокаттан. Ошондой, сенин алмаң каяктан? Сен мына капкара алмаларың каяктан? Бул капкара алма эмес, бул просто кара алма. А, кара алмабы? Бул просто кара алма. Каяктан десең, бул Өзбекстандан келет. Өзбекстандан. Чотто немечи? Жакшысыңарбы же, базарыңыздарды берсин. Алмалар. Алма аласыңбы? Кел. Сары алма аласың же, кара алма аласың? Сары алмаңыз канчадан? Бул сары алмалар 50 сомдон килограммы. Жакшы экен. Кара алмаңыз канчадан? Бул 250 сомдон. Килограммыбы? Жок, бир штугу килограммы 500 сом сен деп атасың. Анда ошондон бир штук бериңчи мага. Ал бир штук берсең совсем кайра келе турган болуп каласың сен. Болору? Бала берет, бере бериңиз. Анда сен бул жака кирип туруп аркаңа кирет. И кирет деп. Мен алыр, алыр. Жөн эле подарка. Ал. Чотта скучно, а? Бул жерде бир диск саткан бала болчу эле. Мына келди. Келди, мына. Келди, келди. Эй! Диск алгыла, диск, диск. Диск. Ой, диск бала. Жаңырларың келген бе? Ооба, жаңырларым келген. Койбойсуңбу? Жаң эле Айжамал Кабылованын ырлар жыйынтыгын алып келбедимби мен? Койбойсуңбу? Өзүм дагы көрө элекмин, бир коюп көрөйүн а.
Ушу дагы ыр бы жан-жан. Мен убагында ушуну ырдайт эле. Бул менин ырым эмес деп прочимчи. Койчу, эмне деп ырдайт эле? Жан-жан-жан, Жан-Клод Ван Дам. Айланып теттиң, эсимден кеттим деген эле. Башкасын койчу. Алмаштырайын э. Ооба. Махабат кыйын болуп калыптыр эмне? Көйүн жыйып коем махабаттын. Махабат кыйын эмес. Керек болсо ах шунчалык кыйын алма сатыш а. Ооба да. Вообще албайт э. Албайт оону көтөрүп кетесиң кайда. Көтөрүп кайта барып кайта алып келип кыйын. Кийинки башка ырын албайт. Башканы тагы. Жалгыз ак куу көрдүм өзүнчү. Эске түшүп кетти эске. Ушуну кайрмасын эле койчу кайрмасын. Кайрмасын. Сүрдүрө берейин. Түрдүр. Аркулардын арманы. Паузаны эле басып койчу. Болду уже баш ооруп кетти. Паузаны эле басып койчу. Басып кой пауза. Пауза. Паузаны басып койчу. Эй. Эмне отурасың берде жолду пробка кылып? Жылен арака. Жыл. Балам, кой эми биз ушул жерде отуруп кичине тиричилик кылтабыз. Жөн эле кой элеби? Тиричилик кылып атам. Алмалар сатып эле кетебиз. Бар тиричилиң оо жака барып сатып анан кет бары. Жылы. Баш тартпа жыл нарака жолдун бар пробка кылып. Эмне? Кой эми? Эмне? Биз бул жерге жөн эле келип алган жокпуз. Балдарыбыз мектебине бүтүн кийим кийип барсын. Биз кыйналсак кыйналарбыз. Мына ошолор билим алсын. Ош технологиялык университетинин экономика жана башкара факультетинин студенттери үчүн жумуш орундары менен камсыз болуудагы негизги маселелерге арналган тегерек стол уюштурулду. Аталган иш-чарага факультеттин деканы, кафедра башчылары, студенттер жана жеке ишкерлер катышты. Экономика грек тилинен которгондо үй чарбасын башкаруу дегенди билдирет. Ар түрдүү өндүрүш мамилелерин же алардын өзгөчө жактарын изилдөөчү илимдин бир тармагы. Өлкөнүн эл чарбасы же анын өндүрүшүнүн түрлөрү жана коомдук өндүрүш мамилелер жыйындысы. Ал эми экономика илиминин тармагына бизнес информатика багыты да кирип, учурда бул багытта жогорку окуу жайлар кадрларды даярдап жатышат. Биздин окуу жайдагы аталган багыт боюнча кадрларды даярдап, алар келечекте бизнестин ар кайсы тармактарында эмгектенүүгө мүмкүнчүлүк алышат. Экономикадагы колдонма информатика кафедрасынын жалпы жамааты тарабынан аталган багыт боюнча студенттер жана жеке ишкерлердин катышуусунда тегерек стол өткөрүлдү. Булардын жыйынтыгынын негизинде негизги максат демек мына жайкы сессия бүтүп жаңы окуу жылы башталганда да жаңы окуу жылы башталып атканда ушул багыттар боюнча мына окуу пландарына жанакы тандап алуу курсу боюнча ушул бүтүрүүчүлөр тарабынан же иш берүүчүлөр тарабынан же студенттер тарабынан сунуш кылынган кандайдыр бир сунуштар болсо сунуштарды эске алып туруп ошол окуу пландарына тандоо курстарына киргизсе болот да киргизип демек кайсы жактардан мындай бүтүрүүчүлөр аксап келе жатат ошол аксап жаткан жерлерди пробелдерди то есть кайсы предметтердин негизинде киргизип туруп ошол пробелдерди толуктап кетсе болот деген мына ойлордун негизинде ушундай тегерек столдор болуп атат. Бизнес информатика бизнести башкарууга маалыматтык технология жана маалыматтык системаларга тиешелүү болгон маселелерди окутуу жана изилдей турган практикалык жана теориялык ишмердүүлүктүн дисциплиналар аралык багыты болуп саналат. Учурда бизнес чөйрөсүндөгү информатиканы жеке ишкерлерден тартып бизнестеги баардык мекеме ишканаларда өздөштүрүүгө милдеттүү. Бүгүнкү тегерек столго чакырылган жеке ишкерлер тарабынан келечекте эмгек жолун татыктуулантуу үчүн студенттерге убакытты туура пайдалануу керек экендиги айтылды. Бул бизде бул эң жашообузда бир кымбат нерсе бар. Алтындан да кымбат. Бул убакыт. Биз эң биринчиден убакытты туура пайдаланышыбыз өтө зарыл. Бул бүгүнкү күндө коомчулукта өтө чоң оору болуп атат да. Интернетте отурабыз, мисалы үчүн десең пайдалуу маалыматтар ошончо, пайдасыз маалыматтар дагы ошончо толтура. А көп студенттер өкүнүчтүү, неге студенттер эмес? Коомчулукта адамзат өкүнүчтүү. Пайдасыз маалымат менен алек болуп эле, чукулап эле убактысын бекет теке кетирип атышат да. Ошондуктан мен мындай жашоодогу тажрыйбамды бөлүшүп, интернетте отурганда бир пайдалуу маалыматты менен көбүрөөк отурсаңыз жакшы болот. Пайдасыз маалыматтардан мүмкүн болсо алыс болсоңор өтө жакшы болот. Бул убакыт бул кымбат нерсе да. Убагында убакытты силер чаппасаңар эртең ал убакыт силерди чаап кетиши мүмкүн. Замандын агымы ар бир адамдан ар тараптуу билимдүүлүктү талап кылат. Кандай багыттагы билимдер болбосун баарысы тең адамзат жашоосун камсыз кылып туруучу өзгөчөлүккө ээ.
Ошондуктан жашоонун өзү талап кылгандай билимге ээ болушубуз зарыл. Биздин окуу жай бир топ жылдардан бери Түштүк Корея мамлекети менен тыгыз байланышта иш алып барып, билим берүү мейкиндигинде эки тараптуу кызматташып келет. Бул максатта университетте Корей борбору түзүлүп, бул борбордун кызматына биздин университетте билим алып жатышкан студенттерден сырткаркы Ош шаарындагы бардык жогорку жана орто окуу жайлардын студенттери менен орто мектептин окуучулары дагы пайдалана алышат. Аталган борборго корей тилин үйрөнүү менен бирге эки тараптуу тажрыйба алмашуулар жүрөт. Биздин окуу жайда билим алып жатышкан бир нече студенттер учурда Корея мамлекетинде билимдерин улантышып жатышат. Бул сыяктуу эки тараптуу кызматташ алкагында Сеул шаарында жайгашкан Сон Гюнгван университетинин профессору Сон Санхэ баш болгон ыктыярчылар келишти. Алар июн айында IT технология боюнча университетте жана бул багыттагы илимий иштерин жүргүзүп жатышкан жаш илимпоздор үчүн бир айлык мөөнөткө лекция окушмакчы. Корея мамлекетинен келген өкүлдөр алгач университеттин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Омарович менен жолугушуп, келечек пландары боюнча сүйлөшүүлөр жүрдү. Ош технологиялык университетинде орто мектептердин бүтүрүүчү класстарынын окуучулары үчүн ачык эшик күндөрү өткөрүлдү. Аталган иш-чарага шаардагы 9-чу жана 11-чи класстарынын окуучулары келип катышты. Келечекте татыктуу билим алып, белгилүү бир адистин ээлери болууну максат кылган жаштар университетибиз тууралуу кеңири маалыматтарга ээ болушту. Ош технологиялык университетинин кесипке багыттоо борбору жана кабыл алуу комиссиясы жыл сайын атайын иш планды негизинде кесипке багыттоо иштерин жүргүзүп келет. Бул жылы дагы шаардагы орто мектептердин 9-чу жана 11-чи класстары үчүн ачык эшик күндөрү өткөрүлдү. Аталган иш-чарага Ош шаарында 54 мектептин бүтүрүүчү класстарынын окуучулары келип, университет жөнүндө кеңири маалыматтарга ээ болушту. Алгач университеттин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Умарович орто мектептин директорлору менен жолугуп, кадр даярдоодо эки тараптуу кызматташуунун алкагында иш аракет жасалышы керектигин белгиледи. Анткени талапка жооп бербеген кадрлардын даярдалышына алгач орто мектептен алган билим фундамент болуп саналат. Мындай жакшы адистер аз дейт азыр. Ошондуктан мен аны тиги факультеттин декандарына, кафедра башчыларына да дайындап айтыптам. Биз даярдашып, жакшы даярдашыбыз керек. Азыр чыгарган менен бирок сапаттуу чыгарыш керек депчи. Бирок университеттин баягы келечеги бар, өткөн тарыхый жолу да бар, биздин баягы бүтүрүүчүлөр көп жакшы иштерде иштейт азыр. Жыл сайын 11-чи класстарды жалпы республикалык тесттөрлөө боюнча маалыматтар кызыктырып келет. Ошондуктан университеттин кабыл алуу комиссиясы тарабынан алар үчүн керек болгон жалпы республикалык тесттин жогорку окуу жайындагы талаптары тууралуу маалыматтар берилди. Андан сырткары жыл сайын Ош шаардык билим берүү башкармалыгы менен биргеликте орто мектептерде предметтик олимпиадалар биздин университетте өткөрүлөт. Биздин университетти мыкты билген аталган башкармалыктын кызматкерлери тарабынан кесип тандоодо бүтүрүүчүлөргө жаңылбай тандоо керектиги айтылды. Негизгиси мен силерге айтарым, кесип тандоодо эч качан жаңылбагыла. Мына Ош технологиялык университети менен биз 5 жылдан бери өзгөчө кызматташып келебиз, башка тармакта дагы. Мына өзүңөр билгендей электрондук олимпиаданы өткөрүүгө шарт түзүп берип атат. Мындан ары дагы түрдүү багытта олимпиада болобу жана башка кесипке багыт берүү багытында түрдүү иш-чараларды буюрса биргеликте өткөрөбүз. Эң негизгиси туура кесип тандагыла. Анын ичинен мен ушул рекламаны азыраак кылып, бирок ишти көбүрөөк кылган Ош тууну тандооңорду сунуш кылам. Рахмат көңүл бурганларга. Ачык эшикке келген окуучулар окуу жайдын материалдык техникал базасы менен таанышып, окутуучулардан ар кайсы багыт боюнча суроолоруна жооп алышты. Мектеп бүтүрүүчүлөрүнө бүгүнкү күндө окуу жайда ардап жаткан багыттар, алардын адамзат жашоосундагы орду, келечектеги кызмат орундары тууралуу айтылды. Алар үчүн атайын университеттин маданий эстетикалык борбору тарабынан концерттик программалар уюштурулуп, жакшы маанай тартууланды. Бизде байланыштар боюнча айтып берсек, бүт биздин Ош электро, Жалалабад электро, Ош ПВС, Жалалабад ПВС, Ош жылуулук электр борбору, Ош тестибиз, Теплокомэнерго, бүт Баткен, Ош Жалалабадтын рестер менен байланыштарыбыз бар. Андан сырткары биз мына Кара Көл коллежи менен байланышыбыз бар мобильность боюнча. Жылда биз студенттерди Токтогул кесине, Курпсай кесине, Таш Көмүр кесине университеттин эсебинен экскурсияга алып барып келебиз. Дагы айтып келсек, азыр өзүңүздөр көрүп аткандай өлкөбүздө дагы санариптештирүү, цифровизация боюнча эң чоң кадамдар жасалып, келечек Кыргызстандын туруктуу өнүгүүсү 2040 жылга чейин санариптешкен Кыргызстан программалары кабыл алынган. Ушул боюнча биздин кафедрада инженер программисттерди даярдайт. Кесипке багыттоо иш чарасы Кара Кул районунда уланып, райондун борборундагы жана борборго жакын жайгашкан айылдардагы орто мектептердин бүтүрүүчү класстарынын окуучуларына университет тууралуу маалыматтар берилди.
Сиздер менен жаштык теле студиясы болду. Мен сиздер менен кийинки жуманын дал ушул мүнөттөрүндө амандашканча аман болуңуздар. Ошту жаңы күч, жаңы багыт, жаңы технологиялар. Ош технологиялык университетине кош келиңиздер. Берекелүү Ош жергебиздин түштүк чыгышынан орун алган Ош технологиялык университети бүгүнкү күндө илим билимдин ыйык ордосуна, жаштарга татыктуу тарбия, терең билим тартуулаган жогорку окуу жай. Ош технологиялык университети түштүк Кыргызстандагы бирден бир техникалык жогорку окуу жай болгондуктан, бүгүнкү күндө университетибизде 42 кафедрада 500'дан ашык профессор окутуучулар эмгектенет. Алардын ичинде Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын академиги, Кыргыз Республикасынын илимине жана билим берүүсүнө эмгек сиңирген ишмер, эл аралык жана республикалык инженердик, педагогикалык, экологиялык академиялардын академиктери жана мүчө корреспонденттери, илимдин доктору жана профессорлары, илимдин кандидаттары жана доценттери бар. Учурда университетте күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрүндө 10,000'ден ашуун студент билим алышууда. 7 факультет, 3 институт, 2 коллеж заман талабына ылайык адистерди даярдоодо эң мыкты сапаттагы жогорку деңгээлдеги техникалык каражаттар жана мыкты жетишкендиктеги билим берүү менен иш алып барууда. Окуу жайдын студенттердин сапаттуу билим алуусу үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Бул максатта университетте 1,000,000'дан ашуун китеп менен жабдылган ыңгайлуу китепкана, 400 орундуу окуу залы, бүткүл дүйнөлүк интернет системасына бириктирилген электрондук китепкана, бизнес тренинг залдары, спорттук машыгуу залдары, студенттердин өздүк чыгармачылыгын өркүндөтүүсүнө ылайык түзүлгөн маданий эстетикалык борбор, жаштар борбору, көркөм, адабий бик секциялары уюштурулган. Университетте бир катар эл аралык долбоорлордун негизинде түзүлгөн институт, тил борбору, карьера борборлору иштейт. Ал эми университеттин турмушун чагылдырган жаштык теле студиясынын базасы чыңалып, Studtime студенттик коомдук маданий басылмасы, Универ КЖ студенттик коомдук журналы чыгарылып, өз окурмандарына университеттин жаңылыктарын тартуулап келүүдө. Ош технологиялык университетинин 50 жылдан ашуун тарыхында биздин окуу жайды 40,000'ден ашуун бүтүрүүчү аяктап, өздөрү каалаган адисикке ээ болуу менен ар түрдүү тармактарда үзөрлүү эмгектенүүдө. Окуу жайдын архитектура жана курулуш факультети даярдап жаткан инженер курулушчулар бир гана өз өлкөсүнө салым кошпостон, өз тажрыйбалары алган билимдери аркылуу коңшулаш жана чет өлкөлөргө атайын чакыруу менен кетип жатышат. Автоунаа факультети республикабыздын мамлекеттик автоинспекциясы кызматкерлерин автоунаа жана автоунаа чарбачылыгынын адистерин, бажы иши жана дизайнерлерди даярдайт. Энергетика факультети өндүрүштүн бардык тармактагы электр байланыштарын, оңдоо жана реконструкциялоо боюнча инженерлерди, инженер-механиктерди, инженер-электрлерди даярдоочу жана автоматташтыруу боюнча Кыргыз Республикасынын түштүк аймагындагы бирден бир факультет болуп эсептелет. Келечектеги геология жана дан продуктыларын иштетүүчү адистерди, ошондой эле тигүүчү адистерди технологиялар жана жаратылышты пайдалануу факультети даярдайт. Кыргызстан ген байлыктарга бай өлкө. Өлкөбүздүн бул мүмкүнчүлүгүн пайдаланып, келечекте анын өнүгүшүнө бул адистиктин бүгүнкү күндө ролу чоң. Кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин келечекте биздин өлкөнүн бардык маалыматтык технологияларды тейлөө боюнча адистерди даярдоодо мүмкүнчүлүгү чоң. Бул факультет бардык уюмдардагы компьютердик системада иш алып барууну тейлөө менен бирге байланыш тармагындагы кызматкерлерге билим берет.
Кыргызстандын түштүк аймагындагы биринчилерден болуп экономика багытындагы адистерди биздин окуу жай даярдап баштаган жана чейрек кылымдан бери бул багыттагы адистер даярдалып келүүдө. Ошондой эле өлкөбүздүн социалдык кызматкерлери университеттин экономика жана башкаруу факультетинен билим алат. Илимдин жаңы ачылыштарын өз ичине камтуу менен бирге табигый техникалык факультети элге билим берүүчү техникалык багыттагы адистерди даярдайт. Ааламдашуу алкагында болуп жаткан ар тараптуу өнүгүү кугулуштарын өздөштүрүү бул факультеттин даярдап жаткан адистиктердин негизги милдети. Кадрларды кайра даярдоо квалификациясын жогорулатуу институту Ош технологиялык университетинин бардык адистиктери боюнча жогорку билимдердин базасында экинчи жогорку билим алуу үчүн адистерди даярдайт. Ош технологиялык университетинин магистратурасын аяктаган магистранттарга магистр академиялык даражасы ыйгарылат. Жана магистратурасын бүткөн магистрлар докторантурада окуусун улантууга мүмкүнчүлүк алат. Ош технологиялык коллежи жана Өзгүн технологиялык коллежи 9-чу жана 11-чи классты бүтүргөн мектеп окуучулары үчүн атайын орто билимге ээ болгон адистиктерди даярдайт. Аталган коллеждерди аяктаган соң Ош технологиялык университетинин жогорку адистиктерине күндүзгү жана сырткы окуу бөлүмдөрүнө 2-чи курстан билимдерин улап кете алышат. Окуу жайдын алдында түзүлгөн Ош туунун Адышев атындагы лицей мектеби 8-чи, 9-чу, 10-чу, 11-чи класстарына физика математика сабактарын тереңдетип окутуу менен жалпы республикалык тестке даярдоого өзгөчө көңүл бөлөт. Лицейдин окуучулары үчүн бардык шарттар түзүлүп, алыскы райондордон келген окуучуларга окуу жайдын студенттер үйүнөн жашоо үчүн орундуктар берилген. Университеттин спорттук командасы шаардык, республикалык дүйнөлүк мелдештерден көп жолку чемпиондук титулун утуп алуу менен окуу жайыбыздын кадырын жогорулатып келет. Тарбия иштери жана социалдык өнүктүрүү департаменти, жаштар комитети, студенттердин дебат клубу тарабынан уюштурулган маданий иш-чараларга, КВН-дерге, студенттик конференцияларга, интеллектуалдык клубтарга, студенттик олимпиадаларга катышып, мыкты окуган студенттер алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө стажировкадан өтүшүп, окуусун улантууга мүмкүнчүлүк алышат. Бардык ыңгайлуулуктары менен курулган 400 орундук жатакана алыстан келгендер үчүн ар дайыма ачык. Урматтуу абитуриент, эртеңки күнү татыктуу кесиптин ээси болом десеңиз, келечекке ишенимдүү карагыңыз келсе жана ошол алган билимиңизге терең ишенсеңиз, Ош технологиялык университетинин кадырман студенти болуңуз. Сиздин терең билим алууңуз үчүн биздин окуу жайдын эшиги ар дайым ачык. Биз сизди күтөбүз. Келечек биз менен аныкталат. Ош технологиялык университети жаңы күч, жаңы бакыт, жаңы технологиялар.